Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve huve hayrun nasirin ve mu'in. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünden başlap 29-cu paranı okugan başlayız inşallah. 29-cu paranın birinci süresi Mülk suresinden başlayız inşallah. Mülk suresinin 30 ayattan turat. Bu süre Mekke sürelerinden giret. Bu Mekke süresін ayta кеткенбіз. Бұл баяғы Пайғамбар алейхиссалам жөөттөр менен, мушриктер менен, араб мушриктер менен болгон маеги же болбосо алар менен болгон талаш тартышуусунун негизинде түшкөн сүрөлөр болуп эсептелинет Меккеде. Жана негизи эле ошол сүрөлөрдү Мекке жана Медина деп бөлгөндө бир критерийни карманабыз. Бул Пайгамбар алейхиссаламдын көчүшү. Меккеден Мединага көчкөнгө заманга чейинки түшкөн сүрөлөрдүн баардыгын биз Мекке дейбиз. Ошол көчкөндөн кийинки түшкөн сүрөлөр кайсыл жерде болбосун, ал Медина сүрөлөрү деп аталынат. Себеп дегенде кээ бир учурларда баягы Меккени фатх кылгандан кийин дагы сүрөлөр түшкөн, Меккеде түшкөн. Бирок алар Медина сүрөлөрү болуп эсептелинет. Андыктан бул Медина менен Мекке сүрөлөрүнүн айырмалары бар. Бул жердеги ошол Мекке сүрөлүсүндө көбүнчөсү ошол капырларга жана мушриктерге болгон даават, ошолорго болгон айтылган сөз. Эми бул жерде бул сүрөнү түшүнүш үчүн бул эмне кылабыз? Бул жерде ошол Меккедеги Пайгамбар алейхиссалам Меккедеги капырларга айтып аткандагы дааватын, сөзүн жеткизип, Аллах Тааланын жалгыздыгын жеткизген ал жерде. Аллах Тааланын бар экендигин жана жалгыз экендигин. Себеп дегенде ал жерде көптөгөн буттарды өздөрү жасап алып, ар кайсы жерлерге коюп, Кабанын ичине киргизип, жана дагы ар бирөөсү үйүнө киргизип алган, ага сыйынып алган, жана дагы башка акыбал. Кудай Тааланы такыр эле четке кагып, балким өздөрү жасап алган Кудайга сыйынып калгандагы акыбалы. Эми бул жерде ошо Мүлк сүрөсү келатат. Мүлк сүрөсү эмне? Бул байлык, мүлк эми байлык сүрөсү. Бул сүрөнүн дагы башка аттары бар. Буну Вакыя деген дагы Кыямат сүрөсү деп да айтылышат. Себеп дегенде бул Кыямат акыбалындагы сүрөттөп бергендиктен Вакыя деп. Андыктан бул сүрө ошол мүлк. Максаты эмне? Болгон мүлктүн баардыгынын эгеси ким? Ошол мүлк, биз баардыгы байлык деген нерсени алар Меккеде ушунчалык байып кетишкен, Мекке эличи. Себеп дегенде Меккеде Кааба бар. Кааба болсо арабтар келчү, сыйынчу эмне болгон, жай болгон. Ал Ибрахим алейхиссаламдан бери ошол жерде баягындай Ибрахим алейхиссаламдын дининин негизинде сыйынып келишкен. Кийин барып эмне кылган? Алар жөөттөр деле, башкалары деле ошол бутпарастар келип туруп, өздөрүнүн каалоосу менен ошол ибадатты өзгөртүп алышкан, өздөрүнө ылайыкташтырып алышкан. Ошонун бири дагы байлык болгон. Себеп дегенде ал Каабага көптөгөн эл келген кезде ал жерде чет-четтеринде нелер болгон, базарлар болгон. Ал базарлар ал жердин ошол жерде жашаган жергиликтүү эл ага ээлик кылган. Андан түшкөн пайдаларын баардыгын чогултуп берип, булар өтө байып кеткен акыбалы болгондагы чиренип калган кези болуп атат. Андыктан бул жерде ошол мүлк, падышачылык же болбосо байлык, бул нерсенин баардыгын Аллах Таалам айтып жатат. Бисмиллахиррахманиррахим. Табаракаллази биядихил мулку ва хува ала кулли шайин кадир. Табарака барака, берекет деген сөздөн чыгып атат. Табарака дегени Аллах Таалам берекелүү десек, түз которсок, же болбосо Аллах Таалам улук зат. Улук зат не нерседен улук? Айыптардан улук. Эч бир кемчилиги жок. Береке деген сөз эмне деген болсо, береке жакшылыгы башка адамдарга жеткен, жана дагы өзүнө жеткен. Жана ошол эле кезде жамандыгы өзүнө дагы тийбеген, жана башкаларга тийбеген бир нерсени айтабыз.
береке депчи. Берекелүү болсун десек, мисалы бир нерсени могу берекелүү болсун дей турган болсок, ушунун пайдасынан өзүң да көр, башкаларга да жетсин, зыян эч кандай тийбесин сага дагы, жана да башка бирөөлөргө зыяны тийбесин деген сөз да. Бул жерде эмне? Табаракаллази биядихил мулк дегенде Аллах таалам өзү не кылып атат? Улуктап жатат. Аллах таалам ушундай зат болду, бардык нерсеге жакшылыгын жеткизген, бардыгына бардык нерсени каалаганын берген, жана дагы эч кандай зыяны тийбеген зат болуп атат. Ошол эле кезде өзү улуктап жатат. Таала деген мааниде Аллах таалам улук болду. Кандай зат? Ал өзүнү сыпаттап жатат. Аллази биядихил мулку. Жанакы айта кетпедикпи? Баягы байлыктардын бардыгы бир колдо, бирөөнүн колунда болуп атат да, туурабы? Бир канча акча бар, канча деген миллион деген акчалар бар колун, ал кишинин колунда болуп атат да. Ошол сыяктуу бул жерде бул биядихи дегенде анын колунда дегенин максаты эмне болуп атат? Силер кармап турган, колуңардагы кармап турган байлык дагы Аллах тааланыкы деп атат да. Ошону айткысы келет. Аллази биядихил мулку. Бүткүл мүлк, байлыктын бардыгы Аллах тааланын колунда дегени силердикинде эмес, силердин кармап турган колдогу байлык силердики эмес, балким Аллах таала берген байлык деп айтып атат. Ал байлык мисалы арам жол менен болгон болсо дагы. Биздер айтабыз да, мисалы кээ бир учурларда мисалы бирөө каракчылык кылып, бирөөлөрүн тартып алган болсо, жана дагы башка бир жолдор менен, арам жолдор менен акча таап алган күндө дагы бул акча өзү турпаты Аллах тааланыкы. Болгону эле сенин жеткен жериң ошол байлыкты колуңа кантип алып келдиң? Арам жол менен алып келдиң да. Ошол эле айырмасы бар. Болбосо ал дагы Аллах тааланыкы. Адал жол менен табылгандагы байлык Аллах тааланыкы болуп атат. Андан тышкары бул жерде мүлк дегенде бир гана байлык эмес, балким бул жерде мүлк деген бардык нерселерге иштетилет. Дин соолук, мисалы илим, жана дагы башка нерселердин бардыгы, байлык катары эсептелинген нерселердин бардыгы Аллах тааланыкы. Иман дагы, илим дагы, жана дагы башка нерселердин бардыгы, жакшы аял, жакшы күйөө, жакшы бала, бунун бардыгы мүлк катары эсепке кирет, байлык катары эсепке кирет. Бунун бардыгы Аллах тааланыкы, Аллах тааладан тарайт. Ошондо мисалы ушул эки нерсени бириктирсек, табарак дегенде Аллах таалам ошол байлыкты бардыгына жеткизип отурат. Берекелүү болсун деп берип отурат. Жанакы эми биз жол тандаган жолубуз адал жол менен келсин, же арам жол менен келсин айырмасы жок. Аллах тааладан келген нерсе, ошол нерсе берекелүү болсун деп жиберген нерсе. Аллах таалам ошол кайсыл эле нерсени бизге колубузга берген болсо, ал нерсе берекелүү болсун деген. Берекелүү эмне дедик? Жана эч кандай зыяны тийгизбеген, жана дагы бир гана жакшылыкка колдонула турган нерсе болуп атат да. Ва хуа аля кулли шайин кадир. Аллах таалам ар бир нерсеге кадыр зат. Ар бир нерсеге кадыр зат. Буга чейин канча деген нерселер болгон, аткарылган болсо анын бардыгына кудуреттүү зат, кудурети жеткен зат болуп атат. Жана дагы кийин боло турган нерсеге дагы кудуреттүү зат. Эми бул жерде көбүнесе аля кулли шайин кадир деген сөздү көбүн адамдар баягы кээ бир учурларда туура эмес түшүнүп алгандагы адамдар бар. Аллах таалам бардыгына кудуреттүү десе, ушундай бир нерселерди ойлоп таап атышат, ушуга да кадырбы депчи. Мисалы кандайынча десе, Аллах таалам ушундай бир жерди жарата алабы дейт, өзү көтөрө албай кала тургандай дейт да. Ушундай бир айбаттуу, күчтүү жер болсун, Кудай таала өзү ошол нерсеге күчү жетпей калсын дейт да. Ушундай бир ойлорду чыгарышат. Же болбосо жанакы дагы Аллах таалам дейт да, өзүгө окшогон Кудайды жарата алабы дейт да. Эч бир нерседен айырмасы жок болсун дейт да, Кудай тааланын өзүнөн дейт да. Ушундай бир затты жаратып койсун дейт да. Ал дагы Кудай деген атка ылайыктуу, ал дагы Кудай деген ошо Кудай таалам эмне нерсени кыла ала турган болсо, ошондой эле нерсени аткара ала турган дагы бир затты жарата алабы деген суроолорду узатышат да. Могул жердеги ва хуа аля кулли шайин дегенде бир мындайча айтканда бир сөз жатат бизге. Шай деген нерсе эмне? Аля кулли шайин дегенде ар бир нерсеге деген нерсе эмне?
деген нерсени жакшылап түшүнүп алышыбыз керек да. Анан ошол суроолорго биз жоопту бере алабыз. Шай деген болсо бул мумкинул вужуд да, баягы жаратканга мүмкүн болгон нерсени айтабыз. Жаратканга мүмкүн болсо эле болду, Аллах таалам жаратат аны. Мисалы, жерди жаратканга мүмкүн беле? Аллах таалам жерди жараткан мүмкүн болгондуктан жерди жаратып койду да, чоң кылыпчы. Ошондой эле суроо, айды жаратканга мүмкүн беле? Мүмкүн эле, айды жаратып койду. Күндү жаратканга мүмкүн беле? Мүмкүн болгондуктан Аллах таалам жерди, айды, күндү бардыгын жаратып койду да. Түшүнүктүү болдубу? Ошол канчалык чоң болбосун, канчалык айбаттуу болбосун, канчалык ал кыйын болбосун, жаралганга мүмкүнчүлүк бар болгон болсо эле болду, ал нерсени жаратканга Аллах таалам кудурети жетет дегени да. Эми Кудай Тааладан башка дагы кимдин кудурети жетет күндү жаратканга деген суроону коебуз да. Ошондой эле адам баласын жаратканга кимдин кудурети жетет, ушундай болуп жаралгандай. Мисалы башы, колу, буту, бардык нерсеси бар болгон зат мисалы жаралып калды да. Ошону жаратканга кимдин кудурети жетет эле? Эч кимдики жете албайт эле, бир гана Аллах Тааланын кудурети жетет деген сөз да. Андыктан мүмкүн болгон нерсени Аллах Таалам жаратып берем деп сөз берип жатат да. Инналлаха аля кулли шайин кадир, же болбосо ва хуа аля кулли шайин кадир деген ошол. Акылуу шай деген нерсе деген эмне десе, ал мүмкүн, жаралганга мүмкүн боло турган нерсени нерсе дейбиз да. Ал эми ошол жаралганга мүмкүнчүлүгү жок боло турган нерсе болсо, аны Кудай Таалам биринчиден жаратам деген жери жок. Экинчиден анын жаралуусу мүмкүн эмес. Андай нерсе жаралбайт. Макулбу? Аны жарата турган нерсе ал Кудай жаратпайт аныч. Аны болсо акылсыз нерсе, баягындай бир кудурети жетпеген немелер, алсыз болгон нерселер, бир нерселерди куруп, бир мындай өзгөчөлөнгүсү келе берет да. Мисалы баягыда да айтып кеткенбиз, кинолордо жана да башка жерде көрүп атабыз, адам баласы бир башка бир айвандар менен урушуп жүрөт да, инопланетяндер мененби жана да башка нерселер менен бир кызык эле жаралган бир нерселерди киного тарта коюп, адам менен да уруштуруп атпайбы? Ошол жерде карасаңыз, адам Аллах Таалам жаратып койгон пендеси урушуп атат. Буякта болсо адам баласы ойлоп тапкан бир нерсе бир нерсе да. Бирок ал не жашоодо жок да. Жашоодо жок. Биздин оюбузда бар, бир нерсени ойлоп таап алганбыз, кинодон көргөзүп атабыз, ана экөөнү уруштуруп коюп атат да. Аллах Таалам ошондой нерсени жаратып берем деген уадасы жок да. Аллах Таалам не деди? Мен шай мүмкүн боло турган нерсени жаратам деп, ага кудуретим жетет деп айтып атат да. Ошондуктан биз айтабыз, Инналлаха аля кулли шайин кадир, же болбосо ва ху аля кулли шайин кадир деген негизинде Аллах Таалам ушундай бир жерди жарата алып, өзү көтөрө албай тургандай деген суроонун өзүнүн жообу табылды да. Аллах Таалам эмне нерсени жараткан болсо ага кудурети жетет, кайрадан жоготуп койгонго, аны эмне кылганга кудуретин бардыгы жетет деген сөз. Ал бир нерсеге кудурети жетпей калып, күчү жетпей кала турган эч бир нерсе жок дегени. Жана дагы мисалы өзүнө окшогон Кудайды жаратабы деген дагы туура келбейт да. Себеп дегенде лам ялит ва лам юлат. Аллах Таалам эч бир затты төрөбөдү, же болбосо жаратпады, жана дагы өзү башка бирөөдөн төрөлгөн жок, же болбосо бирөөдөн жаралып калган жери жок дейт да. Андыктан Аллах Таалам өзүнө окшогон нерсени жаратпайт. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялит ва лам юлат ва лам якун лаху куфуан ахад. Ага эч бир нерсе тең келе албайт. Андыктан аллади халакал маута, бул жерден дагы сыпатын айтып атат Аллах Таалам, өзүнүн дагы бир сыпатын. Эмне үчүн Аллах Таалам улук зат? Себеп дегенде ал маут, өлүмдү жаратты. Ошол өлүмдү жаратуу мүмкүн беле? Мүмкүн болгондуктан Аллах өлүмдү жаратты дейт. Аллади халакал маута, ал өлүмдү жаратты. Вал хаята, жана жашоону жаратты. Эми бул жерде эмнеге биринчи өлүмдү анан кийин жашоону айтып жатат? Биринчи өлүмдү айтып туруп, анан кийин жашоону айткан себеби, биринчи көбүн эсе эле адамдар бул өлүм деген сөздөн коркот да. Өлүм деген эмне десе эле, биз баардыгыбыз оозуңа таш жана дагы башка деген сөздөрдү айтып, баягындай неметип турабыз да, чочулап турабыз. Бул жерде ошол чочулаган нерсени биринчи алып келип атат да. Анын нерседен чочулаштын кажети жок. Себеп дегенде маут, өлүм деген сөз бул Курандын лексикологиясында, Курандын сөзүндө, айтуумунда бул бир жайдан экинчи жайга
көчүү дегенди түшүндүрөт. Мисалы, ошол биринчи эле жаралганыбызда биз Ал-Мисак деген жерди болгонбуз. Ал-Мисак деген ал жерде ошол рух ааламы, ал жерден кийин Адам алейхисаламдын бели менен балдарынан таралып келип ошол белинде туруп келгенбиз, аталарыбыздын белинде. Кийин энебиздин жатынына өттүк. Ал жерде дагы канча ай жашадык? 9 ай. Ал жерде да жашап атканда бир өзүнчө бир аалам болгон. Ал жерден дагы мөөнөтүбүз жетип келип туруп, ал жерден дагы чыктык да. Ал жерден чыгып бул дүйнөгө келдик. Бул дүйнөдөн да өтөбүз. Бул дүйнөдөн да өткөндөн кийин дагы сапарыбыз уланып турат. Андыктан бул жерде маут деген сөз бир жайдан экинчи жайга көчтү деген мааниде. Жана дагы биз кыргыз тилинде деле биз узатып койдук. Акыркы сапарына узаттык деп атпайлыкпы? Акыркы сапарына узаттык деген мааниси эмне? Ал дегени бул дүйнөдөн башка дүйнөгө кетип атат деген сөз. Биз узатып койдук. Бир үйдөн башка үйгө көчкөндөй эле, баягы бул үйдөн узатып наркы үйгө киргизгендей эле, же болбосо бир келин күйөөгө тийип бир үйдү таштап экинчи үйгө кетип аткан сыяктуу эле бул дүйнөнү таштап экинчи бир дүйнөгө кетүүнү айтат. Андыктан биринчи маут, өлүмдү айткан себеби ошол. Экинчиден хаят, бул жашоону дагы Аллах Таалам жаратып атат. Ал дагы жаралган нерсе. Андыктан манакей могул жерде ваху аля кулли шайин кадир дедик. Аллах Таалам ар нерсеге кадыр зат деп туруп, ошол кудурети жеткен нерселердин бирөөсү бул өлүм болду. Экинчиси хаят, жашоо болду. Ушул экөөнү дагы Аллах Таалам эмне кылдым дейт? Жаратып койдум дейт. Максат эмне? Бул жерде максатын айтып жатат. Лияблюакум. Силерди эмне кылыш? Сынаш үчүн. Сыноо иретинде өлүмдү жараттым, жана дагы жашоону жараттым дейт. Максат эле сыноо экен. Айюкум ахсану амала. Кимиңер жакшы амал кыласыңар, ушул эле сөздүн ылдый астында кимиңер жаман амал кыласыңар деген мааниде жатат да. Кимиңер жакшы амал кыласыңар деп эле койду, Куран бул жагын айткан жок да. Анан бул жагында дагы эмне бар экен? Кимиңер жаман амал кыласыңар, туура эмес амал кыласыңар, ошону көргүбүз келип атат дейт. Эми бул жерден суроо пайда болот да, Аллах Таалам ошол менин жакшы амал кылышым, же болбосо жаман амал кылышымды билбейби деген сөз болуп пайда болуп калып атат да. Албетте Аллах Таалам ар бирибиздин кылган амалыбыздын баарын билет. Эзелтеден билген зат. Эмне үчүн анда бул жерде ошол билсе, кайра эле бизди ошол билген нерсесин неме кылып атат? Себеп дегени биз билбейбиз да. Бул кайсы амал аткарарыбызды өзүбүз билбейбиз. Өзүбүз билдириш үчүн биринчиден, экинчиден эртеңки күнү барганда могул жаман иш кылдың эле, могуга жооп бересиң деген кезде мен мунун жаман экендигин билбей калдым деп айтпашлык үчүн да. Андыктан биздин мисалы жаңы төрөлгөн бала 60 жыл, 70 жыл жашай турган болсо, 60 жыл, 70 жылдын ичинде эмне деген иштерди кылат, ал өзү билбейт. Биз өзүбүз билбейбиз. Алдыда эмне нерсе бар, башыбызга түшө турган нерсени билбейбиз. Кандай оор мүшкүлдөр келет, аларды кандайын көтөрүп кетебиз, кандай амал кылабыз, кандай иштерди кылабыз, ошол жерде жакшы ишке барабызбы же жаман ишке барабызбы, ал жагын билбейбиз. Андыктан ошол сыноо иретинде дегенден максат бизге ошол бул сыналып, биринчиден ошол кылып аткан ишибиздин жакшы же жаман экендигин билиш үчүн, жана дагы эртеңки күнү Кудай Тааланын алдына барган кезде мен муну кылган эмесмин деп чыкпашлык үчүн да. Андыктан максат эмне экен? Бул жерде жашоонун дагы, өлүмдүн дагы тирилүү неме жаратылышында максат биз үчүн эмне экен? Биздин кандай амал кылабыз, ошол нерсени билиш, аныктоош үчүн. Ал дагы биз үчүн да, өзүбүз үчүн. А болбосо Аллах Таалага ал анык эле нерсе. Ва хуал азиз. Аллах Таалам азиз зат. Азиз деген эмне? Азиз деген бул эч качан жеңилбес затты айтабыз. Жалгыз болот, өзү жалгыз болот, башка жардамчысы жок жанында. Экөө, үчөө, төртөө эмес, бул жалгыз болот дагы, ал эч качан жеңилбейт дагы, анан дагы кызыгы дайыма өч алуучу деген мааниси бар да. Өч алуучу. Ал кандай десе, көп нерселер мисалы
мазлум, баягында зулум көрүп калган адамдар не кылат? Кудай Таалага кол көтөрүп туруп, зулум көрдү да, кыйынчылык көрүп калды, бирөө үстөмдүк кылып, анын акчасын алып койду жана дагы башка нерсе. Ошол зат, ошол киши Аллах Таалага не кылат? Дуа кылат. Ана ошондой пенделерине жана дагы негизи эле Кудай Таала деп Кудайга чакырган адамдар бар, мисалы пайгамбарлар бар, жакшы алардын үй бүлөлөрү бар, алардын жора жолдоштору бар, салих адамдар бар. Аларга болсо дайыма бир жакшы адамдын тушунда бир жаман адам болот да. Дайыма жаман адам келип туруп не кылат? Үстөмдүк кылып, мунун акысын жеп коет. Ал зат Аллах Таалам азиз, ал болсо жеңилбес зат. Жана ошондой зулум көргөн адамдардын артында турат, жана дагы ал өч алуучу зат да. Андай адамдар кимде ким зулум кылган болсо, ага өчүн алып берет дегени. Бул жерде бир, экинчисинен Кудай Таалага кээ бир учурларда көбүнчөсү эле Кудай Таала жок деп алып туруп, анан кийин күнөө кылат да. Карасаңыз, көбүнчө күнөө кылуудан алдын, бир жаман күнөө кылуудан алдын көп нерсе Кудай Таала жок, эртеңки күнү бул кылган ишиме жооп бербеймин деген ишеним менен не кылат? Ошол ишти кылат да. Көрдүңүзбү? Мисалы, бирөөнүн акысын жеп атат дагы, Кудайдан коркпойсуңбу десе, Кудай Таала барбы жокпу, сен көрүп келдиң беле дейт да. Ошол ишти кылганга мажбур болот Кудай Тааланы жок кылууга да. Ал жок деп туруп ишенип алып туруп, анан кийин ал ишке барат да. Ошондуктан Аллах Таалага кимде ким күнөөкөр болгон болсо, аны жок деп туруп, андай адамдан не кылат дейт Аллах Таалам? Өчүн алат. Ал-Гафур. Ал-Гафур не? Аллах Таалам ошол күнөө кылган адамдардын күнөөсүн жабуучу. Жабат. Күнөөнү жаап коет. Көрмөксөнгө алып коет. Болбогондой кылып мамиле кылып коет деген мааниде. Макулбу? Мындайча айтканда, биз гуфронака же болбосо астагфирука деп туруп, баягы гуфронду Аллах Тааланы талап кылган кезде, мен күнөөмдү көрбөй мамиле кыл деген мааниде да. Мен күнөөмдү жаап кой дегени. Мисалы, азыркы күндө эмне делалар бар, деланы завайт этет деп коет го. Деланы ачып туруп, бул кылган иштерин баарын жазып туруп, анан кийин дайынан коюп коет да. Мындайынан коюп коет, буга тийбейт. Бул турат дагы делечи. Бул дагы деле турат. Болгону эле тийишпейт да. Мүмкүн бир күнү ачылып калыш ыктымалы бар да, бир себептердин негизиненчи. Мисалы, бирөө апелляция жана дагы башка неме кылса, барып ачканга аргасыз болосуң да, туурабы? Бирөө мисалы дагы бир нерседе арызданып келе турган болсо, баягыны ачышка туура келет да. Ошол сыяктуу дагы болуп калыш ыктымал бар. Бул жерде Гафур деген сөз эмнекен? Аллах Таала ошо кимде ким тооба кылып, күнөөсүнүн кечиримин сурап, Алла менин күнөөмдү кечиргиниң дей турган болсо, ошо күнөөсүн кечирип жаап койду деген мааниде да. Макулбу? Жана дагы бир сыпатын Аллах Таалам айтып атат өзүнүн сыпаттарынан. Аллади халака саб'a самаватин тибаqa. Ал ушундай зат, Аллах Таалам. Ал ушундай зат. Кудурети жетет, ар нерсеге кудурети жетет. Ошол кудурети жеткендиктен 7 асманды эмне кылып койду дейт? Жаратып койду. Тибақан дегени биринин үстүнөн бирин. Биринин үстүнөн бирин куруп койду дейт. Аллах Таалам жаратып койду. Халака. Эми 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы, 7-чи асман дегенде кандай түшүнөбүз дей турган болсок, Курандын айтылымына караган кезде, мисалы азыркы биздин сама деген сөздүн мааниси эмне? Сама деген сөз ар бир эле нерсе башка бир нерсенин үстүндө турган болсо, ошол үстүндө турган нерсе сама болот, асман болот. Мисалы, мына могул китеп, бунун үстүндө бул телефон турат. Мына бул сама болуп атат, бул болсо жер болуп атат, ард болуп атат да. Эми башка бир нерсе бар, бунун үстүндө туруп калат да. Мунун үстүндө туруп калган нерсе сама болот, бул болсо жер болуп калат. Анын үстүндө дагы болот, бул сама болот, бул жер болот. Ушинтип кете берет да. Мындайча айтканда, ар бир эле нерсе үстүндө турган болсо ал сама болот, астындагы турган нерсе ал жер болот, ард болот. Андыктан могу жерди алдык да турабы, жер тоголок болуп турат. Ушунун жердин бетинен көтөрүлгөн эле нерсе самага кирет. Самага кирет дагы биздин көзүбүз жеткен, канчалык жеткен болсо, ошонун баардыгы 1-чи асман. 2-чи асман менен 1-чи асмандын айырмасы, 2-чи асманда жылдыздар бар да.
Андыктан жылдыздар бар асманды не дейбиз? Ал экинчи асман болуп атат да. Биринчи асман болсо ошо жерди каптап турган неме, ал сама болот. Андыктан ошол жетөөнү не дейт? Биринин үстүнө бирин кылып туруп Аллах Таалам жаратып койду дейт. Ма тара фи хулқир рахмани мин тафавут. Мына могул жерде бир аябай өтө бир маанилүү бир аятта болчу. Ма тара, бизге биринчиден бул жерде пайгамбарга айтып атат, андан тышкары ар бир эле бул аятты окуган адамга кайрылып атат да. Ма тара, сен көрбөйсүң дейт. Сен көрбөйсүң фи халq, бул жаратууда ар-рахман, рахман мээримдүү заттын жаратуусунда эч бир кемчилик көрбөйсүң деп атат. Айырмачылык көрбөйсүң деп атат. Бул жерде ошол максаты теттеги жети асман жөнүндө сөз болуп атат. Жети асманды айтып атат бизгечи. Бул жети асмандын жаралуусунда эч бир мындай кемчилик көрбөйсүң деген сөзү келип туруп Аллах Таалам ар-рахман деген сөздү жети асмандын ордуна алып келип туруп коюп коюп атат да. Максаты эмне? Максаты бул халк, жаралуу, жаратуу бул Аллах Тааланын мээриминен болуп атат да. Биз айтабыз да, Аллах Таала халик деп турабы? Аллах халик дейбиз, жаратуучу дейбиз. Бирок ошол жаратуучу деген сөз жаралуу, жаратмактын башаты каякта десе, Аллах Тааланын мээриминде болуп атат да. Ар-рахман деп болуп атат. Ар-рахман деген эмне? Ар-рахман деген ушундай бир зат, ал капырга дагы, момунуга дагы мээримдүү зат да. Капырга дагы суусун берип жеткизип атат, ырыскысын жеткизип койгон затты айтабыз. Момунуга дагы жеткизип койгон, ырыскысын жеткизген затты айтабыз. Бул жерди Аллах Таалам жаратып койду, ошол капырга дагы, суусун дагы, бардык жер жемиштерин бардыгын ошол капырга дагы, момунга дагы жаратып койгон затты айтабыз. Экөөнү тең мээримин төккөн зат. Бул күнөөкөр болуп туруп дагы бир нерсени сурай турган болсо бере турган зат да. Ал мээримдүү Аллах Таала. Ошол эле чымчыкка мээримдүү, ошол эле ташка, ошол эле тоого, сууга, бардык нерсе, бардык махлукаттарга Аллах Таалам айтып атат, могул жердеги жети асмандын бардыгын башаты Аллах Тааланын мээримдүү ар-рахман деген сыпатында болуп атат да. Жана дагы Аллах Таалам ошол жердеги эмне нерсе бар болгон болсо, жети асмандын ичиндечи бардыгына Аллах Таалам мээримин төгүп турат деген сөз. Андыктан ма тара, сен көрбөйсүң фи халқир рахмани мин тафавут, өтө мээримдүү заттын жаратуусунда эч бир кемчилик таппайсың, айырмачылык таппайсың дейт. Кемчилик издеймин деген адамдар бар да. Кемчилик издеймин, Кудай эле Кудай деп атасың, кечөнтүндөрү айтып атасың, Кудай эле бар деп эле баарыбызды коркутуп атасың деген, анан кийин биздин айткан сөздөрүбүздө кемчилик издеген адамдар бар. Фаржи'ил басарак хал тара мин футур. Айтып атат. Фаржи дегени кайрадан карап көр дейт. Кайрадан көзүңдү ошол көргөн, биринчи эле көргөн нерсеңди кайрадан көр дейт да. Биз күнүнө көрүп жүрөбүз. Көптөгөн нерсе, таш жатат жөнөкөй эле, суу агып жатат, чымчыктар учуп жүрөт, жана дагы башка нерсе. Көнүмүш болуп калган, адат болуп калган нерселериңе кайрадан көзүңдү жүгүртүп карап көр дейт. Хал тара мин футур, ошолордун арасынан бир айырмачылык, бири-бирине келишпестик таба аласыңбы дейт. Бири-бирине келишпестик таба аласыңарбы дегени кандай? Футур дегенде максат мындай да. Мисалы, могул китепти эки киши жазган болсо, келип туруп, бул жагы мисалы бир кишиники да. Бул алып жок, мен могул китепке кошпоймун деп туруп, мону жартысын алып кетип кала турган болсо, могул жартык алып кетет да. Могул китеп жартык алып кетет. Эми ойлосоңор, могул жарты болуп калганда кемчиликтүү болуп калат да. Ошол айтканы максаты эмне? Силер ушу жаратылышты карагыла, эгерде Кудай Алладан башка, мээримдүү ар-рахмандан башка дагы бир Кудай болгондо, ал Кудай келип туруп ошо өзүнүн жаратып койгон нерсесин алып кетип калганда, силер кемчиликти көрөт элеңер дейт да. Андыктан бул жерде карасаңар, бардык нерсе бирдей, бардыгы шайкеш, эч бир айырмачылыгы жок, кемчилиги жокпу? Бул Кудай Тааланын жалгыз экендигинин белгиси дейт. Mu'minun сүрөсүнүн
Mu'minun сүрөсүнүн 91-аятында Аллах Таала мындай дейт да: "Ва ма кана мааху мин илахин". Аллах Тааланын жалын чогу, Аллах Таала менен чогу эч бир кудай жок дейт. Эгерде ошондой силер айткандай кудай бар болгондо, идан лазахаба куллу илахин бима халака. Ар бир жаратуучу кудай деп силер эңсеген кудай келип туруп өзүнүн жараткан нерсесин алып кетип калат эле дейт. Бул меники. Муну мен жаратканмын. Сага эч кандай тиешеси жок деп туруп не кылат эле, өзүнүн жаратканын алып кетип калган кезде бул жаралган махлукаттарды жарты көрүп калат элең дейт да. Кемчиликти көрүп калат элең. Бир жагы жетишпей жаткандыгын көрөт элең дейт да. Андыктан биз сиздер баягы жаралган нерселердин арасында эч бир кемчилик жок көрдүңүзбү? Алхамдулилlah. Сиз басып жүрөсүз. Жартыңыз жокпу же барбы? Ошону айтыңызчы. Көрдүңүзбү? Эки кулağыңыз жайында, эки көзүңүз жайында, кулağыңыз башын жайында, бардык нерсе бардык өзүнүн жайында турабы, басып жүрөбү? Андыктан сизди жаратуучу бирөө эле, жалгыз эле бирөө. Ал Ар-Рахман, ал мейримдүү зат. Деп Аллах Таалам бул жерде айтып жатат. Сумма ржи'ил басара. Дагы деле ишенбейсиңби? Дагы деле кемчилик издейсиңби? Кайрадан көзүңдү кайтар, ошолорду кайрадан дагы бир карап көр. Бир карадың, түшүнбөдүң, дагы деле инанбадың, кайра карап көргүнүң. Карратайни, каласаң канча каласаң ошону кайталаганың дейт да. Ар бир келип алып туруп изилде, кемчиликти карагының дейт. Янкалиб илайкал басару хасиан ва хуа хасир. Сенин көз карашың өзүңө эле кайра кайтып келет, кайрадан кайтып келет. Не? Көзүң чарчаган болуп, чарчап карай берип, ушунчалык кемчилик издей берип, көзүңдүн өзү чарчап калат дейт да. Чарчап калат. Чарчаган акыбалда кайтып келет өзүңө. Ва хуа хасир. Ал болсо, не дейт? Ошончалык алсыз болуп, эч бир айып таба албай чарчап отуруп калат дейт. Мындай айтканда канчалык карап изилдеп көрбөгөнүң, канчалык артынан түшпөгөнүң, Аллах Таалам ушу 7 асмандын ичинде эмне нерсени жаратып койгон болсо, ошолордун арасынан кемчилик издей турган болсоң, эч бир кемчилик таппайсың дегени. Валакад зайянна ас-самаа ад-дунья бимасабиха. Жана айттык го, баягы жер асман дегенде асмандар кандай дей турган болсок, биринин үстүнө бири болгондо ылдыйкысы не болуп калат дедик? Жер болуп калат, үстүнкүсү асман болуп калат дедик. Валакад зайянна ас-самаа ад-дунья. Караңызчы, дүйнөнүн асманын биз кооздоп койдук бимасабиха. Мисбах чырактар менен дейт. Бул жерде чырак дегенден максат бул жылдыздарды айтып атат да. Жылдыздарды айтып атат. Биз чырактар менен не кылдык дейт? Бул асмандын, жердин, асманын үстүнкү катмарын не кылдык дейт? Кооздоп салдык. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ. Жана дагы ошол жылдыздарды, биз жылдыздарды, шайтандарды урууга аспап кылып койдук. Ура турган асман шайтандарды учуп өйдө көтөрүлгөн кезде аларды ура тургандай кылып жаратып койдук дейт. Эми бул жерде суроо болуп калат да. Баягы жылдыздарың эми чоң келтеген жылдыздар өзүнүн ордунда эле турат да эмичи. Ал баягы жаркырап турат, анан кийин келип бул жерде бир шайтан, бир кичинекей бир шайтан чыкса, келтеген неме жылдыз менен урмак беле кандай болуп калды десе, жок. Бул дегени баягы биз айттык го, биздинче мисбах депчи. Масабих дегени ошо мисбахтын жамы. Бул чырактар болуп атат. Чырак дегенде эмне дей турган болсок, баягы жылдыз деп айттык. Ошол эле кезде бул жылдыздан, чырактан нур чыгат, нур. Андыктан ошол нуру менен шайтандарды урат болуп атат. Нур менен урлат болуп атат. Түшүндүңүзбү? Нур менен. Андыктан баягында бир шайтандар баягы асмандан бул дүйнөнүн акыбалы кандай болот, не болот, тагдыры жөнүндө тиякта машвара же болбосо баягында кеңеш болуп аткан кезде, ошону угуп алыш максатында көтөрүлгөн кезде, ал жылдыздардын нуру менен не кылынат? Баягы шайтандарга урулат. Же болбосо жанакы метеорит. Метеориттер дагы бул баягы эле неменин сыныктары, чоң жылдыздардын сыныктары кичинекей болуп калган. Алар дагы ошол бир максаты эмне экен? Шайтандарды уруу, жерден өйдө көтөрбөш максатында уруу максаты болуп калды. Жана дагы ва атадна лахум азабас-саир. Биз даярдап койдук лахум
эми бул жерде лахум дегенде ошол шайтандарга дагы же болбосо ошол Кудай Таалага баш ийбестен Кудай Тааланы жок деп таанып кеткен капырлар, мушриктерге не дейт? Биз саир өтө бир саир деп бул жерде ошол отту айтабыз, же болбосо тозок оттун өзүн айтабыз. Мисалы тозок дейбиз го, тозоктун бир аты саир болуп атат да. Ошол саир деген тозоктун азабын аларга даярдап койдук, же болбосо баягындай өтө бир күйгүзүүчү, жалындуу болгон бир тозок отун азабын силер аларга даярдап койдук дейт. Бул жерден азыр мисбахтын 3 пайдасы бар болду да. Биринчиси эмне? Адамдар караган кезде, мисалы масабих деди го, бул чырактар дегенден максаты бул кооздукту айтып атат да. Чырактарды илип койгон болсоң, өйдө же мынакей мисалы азыр могу жерде чырактар илинип турат. Канча деген кооз көрүнөт да. Буну аяттарда, мисалы башка бир аяттарда Хажр сүрөсүнүн 16-аятында ва зайянна лин-назирин дейт. Бул биз асмандагы жылдыздарды караган адамдарга кооз кылып койдук дейт да. Кооз кылып койдук. Биринчиси кооздук болуп атат. Кооздук. Андан тышкары ва хуаллази жа'ала лакумун-нужума литахтаду биха. Аллах Таала ушундай зат асмандагы жылдыздарды силерге жаратып койду, аларды карап туруп, силер өзүңөрдүн түз жолуңарды таап кетиш үчүн дейт да. Саякатка чыккан кезде бир жылдызды карап алып, ошонун артынан кете бересиң, ошол бир тарапка кете бересиң. Фи зулуматил барри вал бахри, качан баягы кургак жерде караңгы болуп адаш жайларды көрбөйсүң, жол көрүнбөйт, бараткан жолуңду билбейсиң, асманда карасаң, асманда жылдыздар турат, ошол жылдыздар менен не кыласың? Жолуңду таап кете бересиң. Ошондой эле мисалы сууда, баягындай көлдөрдө же болбосо океанда чыкканда, сууда кеме менен кетип аткан кезде кечки маал өзүңдүн жолуңду таап кетип атасың. Ан'ам сүрөсүнүн 97-аятында. Бул дагы бир пайдасы. Дагы бир пайдасы мисалы ушул эле кезде шайтандардан дагы эмнекен? Бул коргоо болуп атат. Коргоо болгондо да айттык, бул же ошол нур менен урулат, же болбосо баягы метеориттер менен, таштар менен, кичинекей таштар менен урулат. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Эми бул жерден Аллах Таалам өзүнүн кудуретин айтты да, "Ва ху аля кулли шайин кадир" деп туруп, бардык нерсе, мына буну жараттым, тигини жараттым деп туруп, өзүнүн кудуретин айтып, көзүң менен карап көр айланайын. Өзүң кемчилик издесең тап, изде деп туруп, "Валиллазина кафару" өзүнүн кудайына, караңчы, бул жерден дагы кафару өзүлөрүнүн кудайына капыр болгон адамдарга азабу жаханнама, жаханнамдын азабы даярдалган дейт. Ва бисал масир, алардын кайтып бара турган жайы кандай жаман. Кандай жаман деп туруп Аллах Таалам бул жерде алдын ала эле аларга даярдалган бир азаптын оор экендигин, жана анын бара турган жери жаман экендигин айтып коюп атат, эскертүү максатында. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. وإذا ألقوا إذا бул заман болуп атат. Заман дегенде ушундай бир учурда, ушундай бир заманда дегени бул жерде кыямат болуп, кыяматта ким бейишке барат, ким тозокко барат деп чечилгенден кийин улку фиха, ошол жанакы бара турган жериңер жаман деп айтып атпайбы? Тозок отун даярдап койдук, ошол тозокко түшүрүлгөн кезде, улку дегенде аны алып барып туруп ыргытылган кезде самиу лаха шахиқан дейт. Алар ошо түшүп аткан адамдар угат дейт. Угат. Эмне нерсени угат десе, шахиқ. Бул өтө бир катуу бир кыйкырык, коркунучтуу бир кыйкырык угат. Эми могул жерде лаха деген сөз, бу анын дегенде, анын үнүн угат дегенде тозок оттун өзүнүн үнүн айтып атат да. Тозок оттун, баягы тозоктун үнүн айтып атат. Эми тозоктун үнү барбы деген вопрос суроо коебуз да. Жок, бул жерде тозоктун үнү дегенден максаты тозокту айткан жери жок. Тозоктун ичине түшүп калган адамдардын, кыйналып аткандагы адамдардын үнү ушунчалык
катуу жана коркунучтуу болуп атат. Ал сыртка чыгып мынакей ыргып бараткан адамдарга угулуп атат да. Алдын түшүп калган адамдардын үнү ушунчалык оор болгондуктан алардын үнү эмне болот? Коркунучтуу бир үн баягы түшүп бараткан же болбосо эми түшөйүн деп аткан адамдарга угулат дейт. Өз кулактары менен угат дейт. Анан фиха самиу деп, самиу дегенде угушту деп келип атат да. Укту депчи. Качан эле укту. Бирок бара элекпиз алхамдулилла, аяка тозокко бара элекпиз, бейишке бара элекпиз. Кыямат боло элек. Бирок Аллах таалам ошол жерде өткөн чакта айтып атат да. Булар уккан, угушту депчи. Эмнеге дей турган болсо, эгерде келер чакта боло турган иш акыйкатта болоорун айткысы келсе, Курандын тили боюнча аны өткөн чакта айтат да. Өткөн чакта айтат. Мындайча айтканда, бул келе турган иш аткарылат, өткөн чакка айланып жок болот дегенге гарантия берип атат да Куран. Куран гарантия берип атат. Алар угушат деген сөз, бирок укту деп айтылып атат да. Андыктан иза улқу фиха самиу лаха шахиқан. Алар тозокко ыргытылган кезде тозок отунун өтө коркунучтуу бир үнүн угушат дегени, укту дегени угушат дегени. Ва хия тафур. Ал тозок дейт. Баягы биз бир кастрюляга суу куюп туруп, ичине баягындай таштарды салып, кичинекей майда-майда таштарды, же болбосо баягындай фасоль барго, фасольдорду салып туруп, мисалы, аны кайнатканда, баягы кайнаган кезде үн чыгат да. Баягы суу толтура, анан кийин кичине белинен, мисалы, кичине азыраак таш коюп туруп кайната турган болсоңуз, бир үн чыгат. Ошондой болуп турат дейт. Вахиятафур, ушинтип кайнап турат дегени. Ушундай болуп, үн да чыгарып, анан дагы ошол тозок оту ушундай болуп, не болуп турат, күйүп турат дегени. Такаду тамайязу минал гойз. Бул жерде азыр ошол эле тозокту сыпаттап жатат да Аллах тааламчы. Ошо Кудай таалага ушунчалык капыр болуп, Аллах таалага каршы чыккан, периштелерине каршы чыккан, душманчылык кылган, пайгамбарларына каршы чыккан, душманчылык кылган жакшы салих адамдар көчөдө кетип баратса эле, сакалчан мисалы, кара сакал коюп алып тур деп эле душманчылык кылган адамдар. Маршруткада кетип баратсаң, бир кыз уктап калган, жолукчан. Аны тартып алып мына чоңдорго, картаңдарга салам, орун бошотуп бербейт деп уктап калган кишини эле, кызды мисалы жолукчанды, мынакей жолукчандар момдай деп душманчылык кылган адамдарга Аллах таалам айтып атат да, бул тозок оту душманчылык кылган адамдарга ачуусу келгенден жарылып кетейин деп атат дейт. Караңызчы сүрөттөгөн. Такаду тамайязу минал гойз. Баягыларга ачуусу келгенден тозок оттун өзүнүн баягы капырларга, күнөөкөрлөргө ачуулугунан жарылып кетейин деп атат да. Ошол сүрөт деп атат. Акыбалы ушундай дейт. Ана ошол жерден эле дагы алымдарыбыз айтат. Такаду тамайязу минал гойз дегени бул ачуусунан жарылайын деп турган тозок мээримдүүлөргө өтө мээримдүү дейт да. Мээримдүүлөргө, мындайча айтканда, баягы ыймандууларга, Аллах таалага ыйман келтирген адамдарга өтө мээримдүү. Аларды каалабайт өзүнө киришин. Алардыга ал жерге түшүп калышын каалабайт. Ушунчалык бул ачууланып жаткан тозок момун пенделерге өтө мээримдүү дейт да. Куллама улқия фиха фаужун. Качан эле бир топтор тозок отуна түшкөн кезде, саалахум хазанатуха, ал тозокту кайтарып турган периштелер бар. Забания деп коебуз. Ошону кайтарып тургандар алардан ар биринен сурайт дейт. Ар биринен сурайт. Түшөрдөн алдын, түшкөндөн кийин деле. Алам яатикум назир, силерге бир эскертүүчү келген эмес беле? Ушул тозок оту бар, ушундай деп, мындай кылбагыла деп айткан эмес беле эч бир адам? Бирөө келип силерге эскерткен эмес беле? Ошол жерден бир нерсени айта кетелик. Алхамдулилла, бүгүнкү күндө пайгамбар алейхиссалам бул заманда эң акыркы пайгамбар болду. Мындан кийин эч бир пайгамбар келбейт.
мунун пайгамбар келбешлигинин максатында Фатима энеден өзүнүн урпагын улантып койду. Эгерде эркек уулунан, пайгамбардын эркек уулунан эгерде башка дагы уулдары төрөлүп уланып кеткенде, биз азыр дагы деле жүрмөкпүз да, бир пайгамбар төрөлөт депчи. Андыктан бул жерде хикмат болуп атат. Аллах Тааланын уулдарын алып туруп, кызын калтырды да, кызынан Аллах Таалам пайгамбардын урпактарын улантып койду да. Али разияллаху анхудан пайгамбардын айткан сөзү бар: менин урпактарым Али разияллаху анхунун баягы бел суусунан тарайт деген. Буну эмнеге айтып атам? Буну айтканын себеби ушул жерге тиешелүү да. Алам яатикум назир деп атат. Силерге бир эскертүүчү келбедиби? Эскертүүчү пайгамбар болуш керек эле да, туурабы? Бүгүнкү күндө эч бир пайгамбарды көргөн жокпуз да. Кандай болуп калат? Дегени бул баягы ар бир эле молдо, ар бир эле баягы даватчы, ар бир эле ушу Кудай Тааланын жолуна чакырган, Кудай Тааланын бар экендигин айткан, эскерткен ар бир эле адам. Ал узун кийим кийип алсын, айырмасы жок. Ал шорта менен жүрсүн, айырмасы жок. Сакалы барбы, айырмасы жок. Сакалы жокпу, айырмасы жок. Ал бул жерге немеге отуруп алып силерге айтабы, телевизордон айтабы, же болбосо көчөдөн айтабы, же болбосо бир китеп жазабы, же бир кайсы бир нерсе кылабы, Кудай Тааланын бар экендигини кабарын жеткиздиби, болду. Ошол айтып атат да. Алам яатикум назир. Мен тараптан Кудай тараптан силерге эскертүүчү келген эмес беле? Деген суроону берип атат да, ар бир тозокко кирип аткан адамга. Калу, алардын баардыгы жооп берет. Бала, келген эмес, келген дейт. Ар бир айтат да, мага бирөө келди эле, узун кийинип алып эле, шалпактап эле бир немени, бир слансыны кийип алып эле, таяк кармап алып эле, узун сакал коюп алып эле, бир жүдөп калган бирөө келип эле Кудай Тааланын бар экендигин эскертип кеткен эле деп ошол жерде эстейт. Кад жаана назир. Бала кад жаана назир. Ооба, бизге эскертүүчү келген. Факаззабна, аны биз аны жалганчы дегенбиз. Сен эле калыпсыңбы мага Кудай Таала айткан жөнүндө? Кудай Таала жөнүндө айта турган, сен эле калдың беле? Башка эч ким табылбай калдыбы? Бир жакшыраак бирөө келбейт беле? Костюм-шум кийип алып, жана дагы башка нерсе. Кулна, ошол кезде биз айттык: ма наззалаллаху мин шай. Бу сен эле калып турсуңбу? Кудай Таала мындай адамдарды жибербейт. Дейт, караңызчы. Кудай Таала акыреттеги боло турган бул дүйнөдөгү айткан сөздөрүн айтып коюп атат. Ма наззалаллаху мин шай. Сага окшогон адамдарды Аллах Таалам жибербейт. О бир интеллигентный адамдарды мындай болсун, түкүндөй болсун деп айтат. Ин антум илля фи далалим кабир. Силер адашкансыңар. Андан көрө барып бир университетте окуп бир немени ээси болуп албайт белең. Шалпактап эле жүрөсүң, мындай болосуң, тигиндей адашып эле жүрөсүң, кебетеңди карачы деп ушинтип айткандар. Айтат дейт. Биз ошентип айтат элек деп туруп алар мойнуна алып жатат. Ошол сүрөттө Аллах Таалам Куранда сүрөттөп берип атат. Алар айтты эмне дейт? Калу бала кад жаана назир. Алар айтышат: жок, чындыкта бизге назир, эскертүүчү келген. Биз аны жалганчы дегенбиз. Жана дагы айтканбыз, сендей адамдарды Аллах Таалам жибербейт. Силердин баарыңар чоң бир адашуудасыңар деп Аллах биз айтканбыз дейт. Андан кийин сөзүн улап ахиреттеги азапты көрүп алгандан кийин айтат: калу лау, эгерделе кунна насма ау нaqil. Эгерде биз алардын сөзүнө кулак төшөгөнүбүздө эле, айткандарын укканыбызда эле, же болбосо акылыбызды иштеткенибизде эле, ма кунна фи асхабис саир. Могул жерде азыр кыйкырып жаткан, ушунчалык тозокто күйүп жаткан адамдардын арасында болбойт элек деп туруп өкүнгөн сөздөрүн Аллах Таалам айтып коюп атат. Фаатарафу бизамбихим. Алар өз күнөөлөрүн мойнуна алышты. Фасухкан ли асхабис саир. Ана ошол жерде Аллах Таалам могул
дуа, баягы каргыш да, мындайча жөн кыргыз сөзү менен айтканда, каргыш да. Фасухкан ли асхабис саир. Мына бул тозок ээлерине, тозокко түшкөн адамдарга, булар ойлосо азыр мындай жакшылап түшүнсөңүздөр, тозокто баягылар кыйкырып атат, булардын кыйкырыгы сырттагы адамдар түш элек адамдарга угулуп атат. Ошондой бир чоң бир кыйынчылыкта булардын ар бирөөсүнөн сурап атат, силер эмне бирөө келбеди беле силерге? Эскертпеди беле? Силерге бир нерсе деп айтты беле бирөө? Кудай бар деди беле? Дегенде, ооба бар эле. Биз аны ушундай дегенбиз, мындай дегенбиз дегенден кийин аларга Аллах Таалам айтып атат: "Фасухкан", сухк деген эмне десе, ал ошол тозок отунун ичинде өзгөчө бир жай дейт. Өзгөчө бир жай дейт. Ана ошол жерге барышсын. Тозоктун киреш жери дей турган болсок, мисалы, ошол акыбал болсо, тозокто ушунчалык кыйкырыктуу болуп аткан болсо, бир өзүнчө төрүндө башка бир жай бар дейт. Анын аты сухк. Ошол жер болсун дейт. Ошол жерге барышсын дейт. Ошол жерден азабын улантышсын. Инналлазина яхшауна раббахум деп туруп эле ошол кыйынчылыкка түшкөн, ушундай баягы бул дүйнөдө чардап-чурдап жүргөн, мен деп Кудай Тааланын айтканынан баш ийбей Кудай Таалага жок деп жүргөн адамдарды айтып бүтүргөндөн кийин, алардын бара турган жерин каргыш менен айткандан кийин эле Кудай Таалага бул дүйнөдө баш ийип иман келтирген адамдардын сөзүн улантып кетип атат. Ал эми инналлазина яхшауна раббахум бил гайби, көрбөстөн туруп Кудай Таалага, өзүнүн Кудайына иман келтирген адамдар, жана дагы андан корккон адамдар, лахум, аларга магфиратун, кечирим бар дейт. Бул дүйнөдө кандай бир кемчилик кылган болсо, алардын баардыгын кечирип коебуз. Ва ажрун кабир, жана дагы кылган жакшылыктар иштеринин ар бирине манжа абил хасанати фалаху ашру амсалиха. Кимдеген бир жакшылык менен келген болсо, биз ага 10 эсе кайтарып беребиз деп туруп сообу бар дейт. Эми ушул жерден бир нерсеге токтоло кетелик. Караңыздарчы. Инналлазина яхшауна раббахум бил гайби, көрбөстөн туруп Кудай Таалага коркуп иман келтирген адамдар, аларга магфират болсун. Биз жана айтканбыз, гафур деген кандай зат дедик? Баягы күнөөлөрдү, баягында кылган кишилердин баарын жаап коюучу зат дедик, Бул деген эмне? Бул дегени, бул бир жакшы бир сөз суроого жооп берип атат да. Адам баласы эмне бир гана жакшы иштери менен гана тозокко кире алат, бейишке киреби деген сөз болуп атат да. Бир канча жакшы иштерибиз бар, алхамдулилла, намаз окушат, орозо кармайт, жана дагы башка нерсе. Анан кийин жана айттым го, баягындай адамдар бар, артынан момун адамдардын артынан элчи болгон адамдар бар да. Ошол эле бейишке кирип кетеби депчи. Намаз окуп эле бейишке кирип кете бересиңби депчи. Же болбосо неге дегенде, мында максат, карасаң намаз окуп жүрөт дагы, орозо кармап алганда могу ишти кылып атат деп кемчилик издегендер бар да. Бул дегени адамдын фактору. Адам баласынын фактору. Бул ошону айтып атат, бул аятчы. Бул Кудай Тааладан корккон адамдар кемчиликсиз эмес дейт. Алар дагы кемчиликтүү болот. Алар дагы кемчилик кетирет. Катачылык кылат. Кээ бирде күнөө да кылып коюшат. Анан ошол күнөөлөрдүн баардыгына магфира бар дейт да. Аллах Тааламчы. Алардын баардыгын кечип коюучу зат бар. Андыктан бул максат эмне болуп атат? Эч бир адам өзүнүн кылган иши менен бейишке кирбейт. Аллах Тааламдын каалоосу менен кирет дегени да. Биринчиден бул, экинчиден Аллах Тааланын мээрими менен, жана дагы кылган кемчиликтердин баардыгына көз жумуп коюу менен киргизет Аллах Таалам. Ар бир кирген адамдын, бейишке кирген адамдын кемчилиги болот. Ал кемчилигин Аллах Таалам кечирет дегени да. Макулбу? Андыктан көп эле учурларда баягында момундардын артынан түшүп алып, баягында кемчиликтерди издеп, момундай дедиң, тигиндей дедиң деп баягы, туура алхамдулилла канча деген жакшылыктар бар. Эми бир катачылыгы бар экен, ошонусун көрүп алып, видеого тартып алып, TikToктон жана башка жерден чыгара коюп, ашкере кылып, уят кылып атат да. Ал пенденин иши. Кудай Таалам эмне кылат? Магфират кылат. Ал күнөөлөрдү жабат. Ажрун кабир, ал эми кылган ар бир ишин баардыгын ашкере кылат. Баягы сооптордучу
ар бир кылган тасбих үчүн сообун берет, ар бир кылган баягындай намаз окуганына сообун берет, орозосуна, бирөөгө жакшылык кылып койгон, бирөөнү болсо кыйынчылыктан куткарып алган, бирөө баягындай келинчек ала албай жүрдү эле, ага жардам берип койду, бирөө болсо карызы бар экен, карызын төлөгөнгө жардам берди. Жана дагы башка нерсе, анын баардыгын ушунчалык кыйналып турса дагы башка бирөөлөргө жардам берди деп туруп, ал элдин баардыгын ашкере кылып туруп, жана дагы сообун кошуп Аллах Таалам берет. Эми ва асирру каулакум авижхару бихи иннаху алимун бидати судур. Эми бул жерден азыр ошол капырлар менен момундардын ахвалын Аллах Таалам айтты да, жана айтпадык бул сүрөнүн башында, бул кыямат сүрөсү деп да айтылат дедик, кыямат деп, мынакей кыяматтагы боло турган окуялардын баардыгын Аллах Таалам сүрөттөп берип койду. Андан кийин мынакей биздин төшүбүздөгү болгон нерсе тууралуу сөз баян кылып атат. Силер сөзүңөрдү жашыруун кылсаңар дагы, же болбосо сыртка чыгара турган болсоңор дагы, Аллах Таалам ал жүрөктө, төшүңөрдө эмне нерсени сактагансыңар, эмне нерсе баарын билет дейт. Бул эми Аллах Таала тараптан. Бул жактан эки тарап болот да, караңыздар. Аллах Таалам сен ошол жүрөгүңдө эмне нерсе бар, эмне нерсе жок экенин анык эле билет. Аны сен сыртка чыгарсаң дагы, чыгарбасаң дагы Аллах билет деген сөз да. Макулбу? Эми биз тараптан келе турган болсок, Кудай Таала тарабын түшүндүк. Эми бизчи? Биз баягы ичиңдеги болгон нерсени сыртка чыгармайынча, сырттагы турган адамдар билбейт да, туурабы? Бир нерсени жакшылык кылайын деп атасың, эми мога мен жардам берейин дедим эле демейинче эч ким билбейт да, буга жардам берет экениңдичи. Туурабы? Андыктан бул жерде ошол ниетиңди сыртка чыгарууда пендеде муктаждык бар. Пендеде муктаждык бар. Аллах Таалам сенин эмне кыларың менен эмне кылбаарыңды баарын билет. Аны айтсаң, ниет кылсаң дагы, кылбасаң дагы билет да. Кээ бир учурларда биз талашып калып атпайлыкпы? Баягы намазда ниет кылганда аны айтыш керекпи, же айтпаш керекпи, же иштен эле кылыш керекпи, же эмне кыл, жөн эле келип намаз окусаң боло береби? Кудай Таалага баары бир. Сен айтсаң дагы, айтпасаң дагы, аны ниет ичиңде кылсаң дагы, кылбай коюп деле келип намаз окусаң деле Аллах Таала билет эмне кыларыңдычы. Эмнеге анда биз ниет кылышыбыз керек? Эмнеге ан нерсени сыртка чыгарышыбыз керек? Бизде муктаждык бар да. Бизде муктаждык бар. Мен ошол өзүмдүн кылып аткан нерсемди аныкташым керек мен өзүм үчүн. Мен именно ошол нерсени кылгым келатат деп туруп ошол нерсени ниет кылып аткарабыз. Орозо кармайсызбы, намаз окуйсузбу, бирөөгө жакшылык кыласызбы, ниет кылмайынча ал нерсенин сообу же болбосо анын күнөөсү бизге жазылбай туруп атпайбы? Жазылбай атпайбы? Андыктан бизде муктаждык бар да. Бул жерде ошол баягы ички сыр маселесин Аллах Таалам айтып атат. Асирру каулакум, сөзүңөрдү жашыруун кылсаңар да, бири-бириңерге шыбырап, эч ким билбесин десеңер деле, же болбосо баардыгын ашкере кылып айта турган болсоңор деле, иннаху алимун, Аллах Таалам билүүчү зат, бидати судур, жүрөктөрдө эмне нерсе бар экенин Аллах Таалам өзү жакшы билет. Ала я'ламу ман халака ва хувал латифул хабир. Алар өздөрү билбейби? Деп туруп бул жерде я'ламу деп туруп бул бир кишини айтып атат, бирок бирөөндөн максат баардыгын айтып атат да. Бир кишини айтып атат, бирок баардыгына. Ала я'ламу, ал билбейби? Ман халака, ким жаратуучу, ким жараткан экендигин билбейби? Дегенде ар бир адамга айтылып атат да. Ким жаратып койгон, эмне нерсени жаратып койду? Бардык нерсени. Бул самават, жанакы жети асман болсун, же болбосо жер болсун, жердин үстүндөгү болгон нерсе, өзүмдү болсун, жана дагы башка нерсе. Ва хувал латифул хабир. Жана дагы ал латиф экендигин, жана дагы хабир экен. Латиф деген эмне? Латиф дегени ушундай бир зат. Аллах Таалам баягы берип аткан нерсесин, мисалы бир нерсени пендесине бере турган болсо, неамат кылыпчы, ал нерсени ушундай кылып берет, ушундай кылып өтө бир жумшактык менен, ушундай бир сый менен, урмат менен, баягындай аны жемелебестен ушундай кылып туруп берет да. Бизде бар го, мисалы бир $100 берип койгон болсо, же болбосо $200 берип койгон болсо, бир жерден мен сага баягы жардам бербедим беле дейт да. Же болбосо ошону берип аткан кезде баягындай жөн бербейт да депчи. Латиф деген зат эмне? Ушундай кылып берет, алып аткан киши билбей да калат да.
Қараңыз, жазы сіз мисалы көзіңіз бар, Аллах Таалам көзді жаратып қойды, сізге беріп қойды. Ошоны беріп қойғанын байқадыңыз бе, байқаған жоқсыз ба? Дағы деле қадірін білбейбіз да жүрөбүз. Же дагы канча деген нерселер бар. Же болбосо өзүбүздүн келинчегибиз бар, келинчегибизди Аллах Таалам ушундай кылып, сонун кылып берип койгон, байкабай да кылдың да. Канча той топурлар менен алдың, туура шаң шөкөтү бар. Бирок ошол канча деген кыздардын арасынан тандап туруп бирөөсүн сага ылайыктуу кылып берип койдуң. Бүгүнкү күндө кесир болуп, көсүр болуп, баягындай ага чоң сүйлөп отурабыз да. Ал неаматты билбей калдык. Ошол эле аялга эркекти берип койду. Ушундай бир сонун кылып эркекти берип койду, анын кадырын билбей жүрөбүз да. Латиф деген ушундай. Кантип биз бир неаматка жетип калганыбызды билбей калабыз. Ал-Хабир деген Аллах Таалам ар бир нерсенин кабардар. Кабардар. Билбейт деп ойлобогула. Билет ар бир нерсени. Эмнеге, кандайча, кантип бардык нерсенин бар. Хуаллази жа'ала лакумул арда залулан фамшу бихи манакибиха. Ал ушундай эле кайрадан баягы баштапкы сүрөдө Кудай Тааланын сыпаттарын айтып келип атпады, улантып кетип атат да кайрачы сыпаттарын. Ал жана биз айтып келген Ар-Рахман зат, ушундай зат дейт, жерди силерге баш ийдирип койду. Фамшу фи манакиби, анын ар кайсы тараптарына барып алып каалаганыңдай баскыла дейт. Бул дегени ошол жердин үстүнө чыгып басып жүрөсүңөрбү? Ошол жердин үстүнө эмне кылгыла дейт? Рызкыңарды тапкыла дегени. Иштегиле. Кааласаңар сапар кылгыла, кааласаңар иштегиле, дагы эмне кыласыңар билгениңер кылгыла. Кулу мир ризқи, Аллах Таалам жайып койгон рызкыларын алып туруп жегиле деп атат. Ва илайхин нушур. Бирок бир нерсени эсиңерде болсун, кайтып келиш Аллах Таалага болот дейт. Кайтып барышлык бир гана Аллах Тааланын алдына барасың. Аминтум ман фис самаи яхсифа бикумул арда фаида хия тамур. Бул жерден баягы капырга Кудай Таалам капырга кайрылып атат. Аминтум, силер аманда каласыңарбы деп сурап атат да. Силердин ишенимиңер Кудай Таала жок дедиңер, Кудай Тааланы жок дедиңер, макул. Кудай Таала жок дейди. Силер аманда каласыңарбы? Ошол силердин ишенимиңердин негизинде асманда бирөө бар, же болбосо дагы бир нерсе бар деп атасыңар, ошондой эле. Ман фис самаи яхсифа бикумул арда. Силерге жер жүзүн ушунда астын үстүн кылып кое турган болсо, баягы асмандагы нерсе. Жерди астын үстүн кылып туруп, силер астына калып, жерди үстүнө коюп кое турган болсо, баягындай жер титиреппи, же дагы бир нерсе болуп туруп, кандай болот? Силер аманда каласыңарбы деп атат. Буга чейин да канча деген кырсыктар болгон жер жүзүндө. Ошондой кырсыктардан силер аманда каласыңарбы? Канча деген коомдор келген, аларды биз ошентип жок кылганбыз. Аларга окшоп силер аманда каласыңарбы? Фаида хия тамур. Ал жер жүзү ушундай бир титиреген кезде, ал не болуп калат? Астын үстүн болуп калат жер. Ама минтум, же дагы деле аманда каласыңарбы? Ман фис самаи, силердин ишенимиңер боюнча баягы Кудайың биякта тиякта дегениңер менен кандай эле болбосун, ошол асмандагы зат юрсила алейкум хасиба, таштарды силерге жамгырга окшотуп жадырып салса, аманда каласыңарбы дейт. Таш жай турган болсо дейт мисалы. Фасата'аламуна кайфа назир. Силер тез арада билесиңер, бул эскертүү кандай болор экенин тез арада билесиңер. Мындай айтканда бул айткан нерселер болот дегени, жер титирөө болот. Башыңарга таштар жайт, жана да башка нерсе болот, кырсыктар болот, катаклизмдер болот. Ошол нерселерден тез арада ишен. Сен Кудайга ишенсең дагы, ишенбесең дагы болот. Болгон эле Кудайга ишенбеген адамдар аманда кала аласыңарбы деген суроону коюп атат да. Албетте аманда калбайсыңар. Валакад каззабаллазина мин qablihim. Бизди, мени Кудай Таала өзүн айтып атат. Жана да менин периштелерим, пайгамбарларыма, салих адамдардын бардыгын силерден алдын өткөн адамдар дагы жалганга чыгарышкан. Алар да жалганга чыгарышкан. Факайфа кана накир. Ошолорго кошулуп алып силер дагы жалганга чыгара турган болсо, анда ахирет кандай болот? Натыйжасы кандай болот? Аманда каласыңарбы? Авалам ярау ила тойри. Дагы деле Кудай Таалам өзүнүн кудуретин айтып жатат. Дагы деле Кудайга ишенбей турган болсоңор, карагыла асмандын үстүндөгү учуп жүргөн чымчыктарга дейт. Ила тойр, чымчыкка кара дейт. Чымчыкты көр дейт. Фауқахум, алардын үстүндө учуп жүрөт. Сафатин, алар баягы
канаттарын жайып алып, могул жерде исм фаил менен келип атат, саффа. Саффа дегенден максаты эмне? Алар дайыма немесин акыбалын сүрөттөп берип атат да, бул жерде чымчыктын учканын. Ал учканда дайыма канаттарын жайып алып учат дейт. Анан кээ бир учурда якбидна, баягы немесин бириктирип алат, неметип алат дейт. Мындайча айтканда, көпчүлүк учурда канаттарын жайып алып учат, кээ бир учурларда анысын баягы неме кылып алат, бириктирип алат. Ма юмсикухунна илля рахман. Аларды эч бир зат кармап турган жери жок асманда. Бир гана Рахман зат дейт. Көрдүңүзбү, жана башында айтканбыз, Ар-Рахман жети асмандын жаратуусунун булагы Аллах Тааланын сыпаты деп эдик беле. Ошолордун арасынан канча деген махлукаттарды, Юпитер мисалы, караңызчы, же болбосо баягы же асмандагы айды кара, күндү кара, жаман чоң болуп тургандардын арасынан бир чымчыкты алып туруп мисал кылып атат да. Бир чымчыкты. Ошол чымчыкты мен Рахман сыпаты менен асмандын үстүндө учуруп баратам дейт да. Илля Рахман. Рахмандан башка эч ким буну учурган жери жок дейт. Анан ошону учкандагы акыбалындагы сүрөттөп коюп атат. Иннаху бикулли шайин басир. Аллах Таала ар бир нерсени көрүүчү зат. Машаллаху. Намаз убакыт болуп калды. Намаздан кийин бир аз калды. Кыскача айтсак болот, кандай болору? Неме бар экен убакыт. Амман хаза аллази хуа жундун лакум янсурукум мин дунир рахман. Же болбосо силердин мынакей менин аскерим деп өзүңдү бир канча аскер деп топтоп алгандар бар. Бирөөлөр мисалы баласы көп дейт, акчам көп дейт, баягындай кызматчыларым көп. Алла ошо Рахмандан башка бир адам келип туруп силерге жардам бере алабы? Жардам бере алабы? Инил кафируна илля фи гурур. Бул капырлар болгон эле өздөрүн өздөрү алдап жүрөт. Алар өздөрүн өздөрү алдап жүрөт дейт. Амман хаза аллази ярзукукум мин инамсака ризка. Же болбосо Кудай Таалам силердин ырыскыңарды тыйып койсо, эч бир ырыскы бербей кое турган болсо, ким силерди рызкыландыра алат? Ким силерди рызкыландыра алат? Балладжу фи утуви ва нуфур. Балким бул адамдар анын баарын билсе дагы эмне чаарбаштык кылып атат дейт. Чаарбаштык кылып атат. Бал ладжу, алар чаарбаштык кылып атат фи утуви ва нуфур. Алардын өздөрүнүн кылган иштеринде жана дагы кыскасы чаарбаштык менен бул жерде Аллах Таалага эмне кылып атат? Ыйман келтирбей коюп атат. Амма ямши мукиббан ала важхи ахда амма ямши савиян ала сирати мустақим. Бул жерден эки нерсени салыштырып атат мисал катары. Бирөө башын ылдый кылып алып, монтип алып жүргөн махлук туура жолду таап кете алабы, же болбосо башын көтөрүп жүргөн махлук туура жолун таап кете алабы деп атат. Албетте туура жолду табуучу башын көтөрүп жүргөн дейт да. Башын ылдый салып алган адам, ал улам жолун табыш үчүн башын улам көтөрүп туруш керек, болбосо жолун жоготуп коет. Дегени момунду айтып атат, бул башын көтөрүп жүргөн адам түз жолун таап кетет. Ал эми капыр башын ылдыйга салып, Кудай Тааланын берген нерселерин көрбөгөнгө салып, моюнуна албаганга салып, ал не түз жолдон адашат. Кул хуаллази аншаакум ва жаала лакум. Айткының ал зат силерди жараткан, жана дагы силерге кулак берген, көз берген, жана жүрөк берген. Силер болсо өтө аз шүкүр кылуучусуңар дейт. Ахиру давана алхамдулиллахи раббил. Намаздан кийин бир аз утулантып коебуз, Кул хуаллази заракум фил арди ва илейхи тухшарун. Айткының ал Аллах Таала ушундай зат, силердин баардыгыңарды зара дегени мындайча айтканда себеп койгон, бул жерден киная болуп атат, халака дегенден. Ал Аллах Таалам силерди жер жүзүндө жаратып койгон, ва илейхи тухшарун, жана дагы Аллах Таалага силер кайтып барасыңар дейт. Ва якулуна мата хазал. Эми ал капырлар, ошо мушриктер айтат да, эми ушунчалык эле тозок бар дедиң, анан кийин мындай бар дедиң, ошол сен айткан күн, ошол убадаң качан болот? Якулуна мата хазал ва'ду ин кунтум садик. Чынчыл болсоңор, караңызчы. Ин кунтум садикин. Чындыкты айткан болсоңор, качан болот? Кыямат качан болот? Деди. Анда пайгамбар алейхиссаламга Аллах Таалам буйрук берип атат. Кул айткының я Мухаммад, иннамал илму индаллахи.
кыяматтын качан болорунун маалыматы Аллах Тааланын алдында. Алла билет. Ва иннама ана надирун мубин. Болгону мен алдын келип силерге эмне эскертүүчүмүн. Фаламма раауhu зульфатан сиат вужухул ладина кафару. Качан ошолунту айткандан кийин Аллах Таалам айтып атат да, качан ушул кыяматты жок деген күндөр адамдар келип туруп кыяматка жакын болгон кезде, өз көзү менен көргөн кезде көздөрү көрүп жүрөк бети капкара болуп кетет дейт. Сиат вужухул ладина кафару. Капырлардын беттери капкара болуп кетет. Вакила, анан аларга айтылат. Хаза мына ушул аллади кунтум бихи таддаун. Силер аны келип алып жок эле жок дегенсиңер. Убадасы качан болот деп сурай берген элеңер. Мына ушул күн келди, мынакей. Кул араайту мин ахлакани Аллаху. Караңылычы, ошол кезде алар келип туруп пайгамбар өлүп кетсе экен, пайгамбар менен жүргөндөр жок болсо экен, ушул момундар жок болгондо, азыр бул жерде жүргөн канча деген намаз окугандар жок болгондо деген адамдар болот дейт. Деген адамдар болот кыяматка чейин. Ушул сиздердин намаз окуганыңарды каалабаган, ушул силердин ибадат кылганыңарды каалабаган жок болуп кетишиңерди эңсеген адамдар бар болот. Айткының я Мухаммад, эгерде мени Аллах Таалам жок кылып бергенде, жана мен менен чогуу жүргөндөр, менин артыман жүргөн адамдарды да жок кылып бергенде, же болбосо биздин ажалыбыз, өлүмүбүз келип туруп бул жерден кете турган болсок, фама южирул кафирина мин азабин алим. Биз жок болор менен башыңарга түшө турган азаптан ким куткарат? Биз жок болор менен башыңарга түшө турган азаптан ким куткарат? Деп Аллах Таалам айтат. Бул дегени бул дүйнө жер айланып кетип атабы? Күн чыгып атабы? Ошонун бардыгы намаз окуп аткан адамдын артынан болуп атат. Ыймандуу адамдын артынан болуп атат. Кадыр баркыңарды белгиле деп атат. Пайгамбар айтып атат, эгерде мен жок болгонумда, менин артымдан жүргөн адамдар жок болгондо, силердин башыңарга түзмө-түз азап келет эле деп атат. Азап келген жокпу? Андыкта менин урматыма жана менин артыман жүргөн адамдардын урматына азап келген жок. Баарыбыз билебиз, кыямат качан келет? Качан ла илаха иллаллах Мухаммаdur Расулуллах деген адам акыркысы өтө турган болсо, ошол күндөн баштап кыямат башталат деп жүрөбүз. Манаки Аллах Таалам айтып атат. Пайгамбар, айткының буларга, эгерде Кудай Таалам сенин жаныңды алып койсо, сен менен жүргөндөрдүн дагы жанын алып койсо, же болбосо силерге рахым кыла турган болсо, алардын башына түзмө-түз келип туруп, капырлардын бардыгын жок кыла турган азап келгенде ким куткарат аларды? Дейт. Кул хуар-рахман, бир гана куткаруучу зат ар-рахман бар. Бирок Алла ар-рахмандын мээриминин чеги бар, ошол күндө чеги болот. Аманна бихи, биз ага иман келтирдик. Ва алейхи таваккална, биз ага таваккул кылдык. Фасата'ламуна ман хуа фи далалин мубин. Ошол кезде алар анык билишет, ким туура эмес жолдо жүрөт, ким туура жолдо жүргөнүн анык билишет. Кул араайту мин асбаха маукум гаура. Караңыздарчы, могул жерде да айтып атат да, мына мени жок кылып алдыңар. Имандуу адамдарды жок кылып алдыңар, ошондо айткының аларга. Силердин ичип аткан сууңар жерге тартылып кете турган болсо, мындайча айтканда суу чыкпай калса дейт. Иче турган суу чыкпай кала турган болсо, фаман я'тикум бима'ин ма'ин. Ошол булактан суу чыккан, баягында ичимдүү иче турган таза, таттуу сууну силерге ким алып келип бере алат дейт. Суунун, жердеги суунун тартылып кетишине, суу жердин бетине чыкпай калышына себеп пайгамбардын жок болушу жана пайгамбардын артында жүргөн адамдардын жок болушун байлап атат бул аят. Момундардын намаз чекесин жерге тийгизип субханаллахи деп айтканын байлап атат. Ошондой адам таппай калсаңар, анда сууңарды каяктан табасыңар деп атат. Сууңар жок болуп кетет деп атат. Жана дагы бир айта турган сөз, бир жолу Умар разияллаху анху келип бир адамдарга жолугуп калып, "Манантум" дейт да, "Силер кимсиңер?" десе, "Нахну мутаваккилун" дейт. "Биз болсо Кудай Таалага таваккул кылуучубуз" дейт да. Бул жерде жан таваккул дедик го. "Ва алейхи таваккална", биз Кудайга таваккул кылдык депчи. Умар разияллаху анху айтат да, "Таваккул деген таваккул кылуучулар" дейт, мутаваккилдер. Данды жерди казып туруп, салып туруп, жабып туруп үстүнө, анан кийин Кудай Таала эми ошону сага тапшырдым, өстүрүүчү сенсиң,
же өстүрбөй коюучу сенсиң деп таваккул кылган адамды таваккул кылды дейбиз. Силер таваккул эмессиңер дейт. Силер мутавакилсиңер дейт. Бул мутавакил деген эмне десе, ал бирөөгө сөөнүп алып жүргөн адам айтат да. Бул бар болсо мен ушул менен чогумун деп баягы кармашып алганда, бунун ийгилиги менин ийгилигим. Бунун ийгилиги жок болсо бирөөгө жармашып алат да. Бирөөгө. Анын ийгилигине, анын бир нерсесине. Андай адам мутавакил болот, мутаваккил эмес. Ва ахиру давана алхамдулиллахи rabbil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir sayil alayhim. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا رب. Allah'ım razı olsun sizlerden, kelip bergenizlerge.